بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين صلى الله تعالى على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Аллах Таалага мактоолор айтып, пайгамбарыбыз Мухаммад Хабиб Мустафа саллаллаху алейхи ва салламга салам салаваттар сөзүбүз башта урматтуу бир туугандар. Албетте Бишкек шаарынын убактысы боюнча шам намазы саналуу мүнөттөрдөн кийин башталат, бирок ошол шам намазынын танаписине чыгуудан мурда биз бүгүнкү негизги тема боюнча айтып, ошол жөнүндө сөз сүйлөсөк деп айтар элем. Бүгүнкү биздин темабыз ата энени урматтоо, ата энени сыйлоо жөнүндө болмокчу. Анткени Куран-ы Каримде бир канча жерде ата энени урматтоо, ата энени сыйлоо жөнүндө кеп айтылат. Ошондуктан ушул маселеге көңүл бурсак деп айтар элем. Мисалы үчүн Аллах Таала Куран-ы Каримде Исра сүрөсүнүн 23-чү аятында мындай дейт: وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا. Аллах Таала бизге айтат, сенин Роббуң, жараткан Кудай Тааланг сага атенеңе сага буйрук берди, өзүңдүн Роббуңа гана ибадат кылгының, Аллах Таалага ибадат кылгының жана атенеңе жакшылык кылгының деди. Адамдын бул ааламга жаратылгандагы негизги максаты ибадат кылуу болот. Аллах Таала Куран-ы Каримде айтат: "Вама халактул джинна вал инса илля лиябудун". Мен бүтүндө инсаният менен бүтүндө жин ааламдарын өзүмө, яны Аллах Таалага ибадат кылуулар үчүн гана жараттым дейт да. Аллах Таалага ибадат кылуу адамдын жашоосундагы негизги, эң алгачкы, эң биринчи өзөктүү максат болсо, мына ошол негизги максат менен айкалыштырып, Аллах Таала жана ата энеңе жакшылык кылууга буйрудум дейт. Демек биздин жалган жашоого келүүбүзгө себеп болгон, түздөн түз себеп болгон ата энени урматтоо кылуу, урматтоо, урматтап жүрүү, аларды сыйлоо, алардын айбатын ордуна коюу Аллах Таалага ибадат кылуунун эң жогорку катмарынын экенине кабар берет. Анткени ата энени сыйлоо Аллахты сыйлоо, ата энени урматтоо Аллахты урматтоо деген маани сөзсүз түрдө камтылат. Мына ушундай эле маани Куран-ы Каримде бир канча жерде келет. Мисалы үчүн Бакара сүрөсүнүн 83-чү аятында: "Ва из ахазна мисака бани Исраила ла таабудуна илля Аллаха ва бил валидейни ихсана". Биз жөөт урпактарынан убада алдык. Аллах Таалага сыйынгыла, Аллах Таалага ширк келтирбегиле жана ата энеңерге жакшылык кылгыла деп дейт. Андан сырткары Ниса сүрөсүнүн 36-чу аяты Аллах Таала айтат: «Ва'буду Аллаха ва ла тушрику бихи шайа ва бил валидейни ихсана». Аллах Таалага ибадат кылгыла, Аллах Таалага эч бир нерсени шерик кошпогула, мазарга барып же башка бир эшендерге барып, олуяга барып, апшыр атага барып, жарслан баба атага барып, же манастын күмбөзүнө барып, орду ачып Алладан сыйынып сурабагыла, же мынгу Бишкектин жанындагы Байтек баатырынын күмбөзүнө барып андан бир нерсе сурабагыла жана силерге ата энеңерге жакшылык кылууга буйрук бердик десе, Анам сүрөсүндө: "Кул таалау атлу ма харрама раббукум алейкум алла тушрику бихи шайа ва бил валидейни ихсана". Келгиле, чогулгула, мен силерге Аллах Таала эмнени харам кылгандыгын окуп берейин, айтып берейин. Силер Аллах Таалага эч бир нерсени шерик кошпогула, Аллахтын өзүнө гана ибадат кылгыла жана ата энеңерге жакшылык кылгыла дейт. Куран-ы Каримде кеминде жок деген жерде, жок эле дегенде 5 жерде ошол ата энеге жакшылык кыл деп, ата энеге жакшылык кылуунун милдеттүүлүгүн баяндайт. Бул жөнүндө биздин устазыбыз доктор Мухаммад Саид Аль-Бухари Аль-Ханафи өзү имам Абул Хасан Аль-Марвазидин Китабул бир жакшылык китеби дегенди так кылып жарыкка чыгып, андан сырткары азыркы мен окуп аткан китеп дагы менин чоң ата устазым, өзүмдүн устазым Шейх Тарик Сардар Алинин устазы Мухаммад Ашык Илахи Барнидин ошол Бирул Валидейн ата энеге жакшылык кылуу деген китеби бүгүн ушул колума тийип, эртең менен өзүм китепканамдан анан ата энеге жакшылык кылуунун урматтуулугу жөнүндө сүйлөп берейин деп чечтим. Андан сырткары өзүмдүн устазым, устазымдын устазынын дагы акысын айтып, журт алдында бир сыйра мактанып алганды туура көрүп отурам. Анткени мына ушул китеп өтө бир кымбат китеп деп айтсак болот. Анткени ата эне жөнүндө айтылынган аят хадистердин дээрлик баардыгын чогултуп жазып берген мына ушундай үлкөн мубарак китеп. Мына ошол
Биринчи окуган Исра сүрөсүндөгү атенеңе жакшылык кыл жана андан мурда Аллах Таалага ибадат кыл деп буйрук берген этегинде эле эмма яблуганна индакал кибара ахадухума ау килахума фала такул лахума уффин. Атенеңдин экөө тең же экөөнүн бири карыл убагында сенин колуңа туш келип калганда уф деп айтпагының аларга дейт. Бала кичине кезинде жаңы төрөлгөндө ата эне айрыкча эне кандай гана мээрим кылып анын жалаяктарын жууп зерикпестен кайра карашымдарын алмаштырып түндө сийип койсо аны кайра кургактап ошого ырахат алып ошондон мээримин төгүп эч кандай уф сен тойгуздуң дебестен ата эне кандай мээрим кылып наристесин бакса ата эне карып калган убакта төшөккө жатып калган убакта бир аз акылы кетип алжып калган убакта наристедей болуп таза болуп калган убакытта балдар дагы ата энесинин ыштанын шымын жууганда кокус даарасын кармай албай кудай сактасын акрамакумулла ушундай бир абалга келип калганда ошолордун нажастарын жууган убакытта уф деп жийиркенбесин, уф деп ата эненин көгүнө назар бербесин. Ата эне каарыганда жаш бала болуп калат. Деги эле балдар үйү, каарлар үйү деген сөздүн баардыгы таптакыр шарыятта туура эмес. Сен жаштыгыңда ата энеңе кандай кызмат көрсөтсөң ошондой эле балдарың сен каарыганда мына ошондой кызмат көрсөтчү. Урматтуу бир туугандарым, Бишкек шаарында шам намазынын убагы киргендигине байланыштуу биз бир азыраак убакытка намаз окуп алууга танапис жарыялайбыз. Бизден алыстабаңыздар. Ошондой эле айта кете турган маселе талак жөнүндөгү суроолорду эфирге жазылынгандай бизге бербеңиздер. Анткени талак жөнүндөгү суроолорду жооп берүү үчүн жубайларды чогуу олтургузуп ошолордун жанагы таржымалын толук билип ошол аркылуу гана туура жооп чыгуусу мүмкүн. Андан башка учурда натуура жооп берилип калуусу мүмкүн. Анда эмесе бирге болуңуздар, даарат намаз окуңуздар, андан кийин кайрадан ушул жерде ата энеге жакшылык кылуу боюнча суроолорубуз, жоопторубузду улантабыз. Биз менен бирге болуңуздар. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين صلى الله تعالى على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته урматтуу бир туугандарым кимде ким шам намазын окуган болсо кудай таалам намазын кабыл кылсын ал эми кимде ким окуй албай калган болсо дааратын эле окуганга шашылсын бул намаз окууга келген убакыт берилген убакыт өзүнчө неамат ушундай бир убакыт келип калуусу мүмкүн таптакыр намаз окуй албай калуубуз дагы мүмкүн мисал үчүн мен бир мисал айтсам мына бүгүн эле ошол Кара Балта шаарындагы менин экран аркылуу тааныш болуп ушундай сиздер менен тааныш болгондой тааныш болгон бир мухлисибиз Абдулхалим деген досубуз ошол чөпкө басылып калып буту сынып үйүндө жатып мына ошол буту сынып калгандан кийин ошол өзүнүн бутунун баркын билип эми бутум жакшы болгондон кийин дароо эле мечитке басып барам деп убадасын берген мага жетип аябай төбөм көккө жетип олтурат анткени биз ошол жанагыдай ач кадырын ток билбейт мас кадырын соо билбейт дегендей ошондой бир билбей калабыз ошондуктан мен айтат элем ден соолугубуз чың болуп убактыбыз бар болуп турган убакытта намаз окуп алганга шашылайлык бир күн келип балким намаз окуй албай калабыз карыздан кутула албай калабыз ал эми Кара Балтадагы бир тууганыбыз Абдухалим таксырыбызга Абдулхалим таксырыбызга кудай таалам чың ден соолук берсин ошондой эле баардык ооруп мечитке бара албай калган ошондой эле кээ бир зулумдук менен түрмөгө түшүп калып жамааттар менен жумага бара албай калган бир туугандарыбызга кудай таалам жеңилчилик берген болсун аманчылык берген болсун деп кайрадан өзүбүздүн сөзүбүзгө келебиз бизге келген биринчи суроого келсек мен магазин иштетем чылымдарда сатылат күнөө болбойбу дейт чылым саткан бул чылым чеккендей эле барабар макрух деп айтылынат макрух танзихи менен макрух тахримидин ортосунда жүрүп турган өкүм колдон келишинче чылым сатпаганга аракет кылыңыз андан башка нерсе менен дагы кудайым ырыскыңызды кең кылып берет иншаалла чылым дегени сигарет тамеки ошону сатсам кандай болот дейт ал макрүү колуңуздан келишинче башка нерсеге аракет кылыңыз атасынан мурда сакал койсок атаны сыйлабаган болуп калбайбызбы дейт бул каяктан чыккан шарият бул каяктан чыккан сөз жок жерден бөйрөктөн шыйрак чыгарып айта бересиңер атасынан мурда сакал жок андай сөз жок шариятыбызда эжесинен мурда эрге тийбейт агасынан мурда үйлөнбөйт
ағасы гей болып кетсе сеңдісі жүре беріш керек пі, же әжесіге тиіпей лесбиянка болып кетсе сеңдісі қурап қарт қыз болып өліш керек пі, жоқ андай емес. Атасы ақымақ болып теңірші болып кетсе, же бір баптист болып кетсе анда баласы жынды болуш керек пі, жоқ андай емес. Ирегертеден қырғыз салтында, қырғыз маданиятында сақал алу деген сөз болған емес, ал сөз туура емес. Бірақ сақалды қойғанда тәртіп менен, ирет менен биттетіп жібербестен, шаташтырып жібербестен тарап сулулап қарап тұруш керек. Ошондо сақал көрікке көрік қошот. Сақал пайғамбарыбыздың сүннеті. Күйөм апабызды сыйлайт, менің ата-енемді сыйлабайт туурабы дейт. Туура эмес, ата-энени дагы сыйлоо керек, кайын журтту дагы сыйлоо керек, бардыгын атага атадай, энеге энедей, кайын журтка кайын журттай мамиле болуу керек. Эгерде сиз өзүңүздүн ата-энеңизди, аялыңыз же күйөөңүз сыйлоосун кааласаңыз, анда сиз дагы анын ата-энесине ошондой урмат көрсөтүңүз, ошондо бардыгы ордуна келет. Анын тууп берген, 10 жыл 15 жыл багып берген, тарбиялап берген кызысаң аял болсо жакшы дагы, сенин балдарыңа төрөп берсе жакшы дагы, сенин кийим кечегиңи жууп берсе жакшы дагы, кечинде барсаң тамагы даярдап жаркылдап күтүп алса жакшы дагы, анан аны тууган атене жаман болуп калабы. Бул адилетсиздик бир тууганым. Сенин дагы кыздарың бар, алар дагы турмушка чыгат, сен дагы күйөө бала болосуң. Ошондо күйөө балаң сени сыйлабаса кандай абалда каласың? Ошондуктан кайын журтту сыйлаш керек, албетте атенени дагы сыйлаш керек, бардыгын өз ордуна коюш керек. Кайын журтту шылдыңдап, аларды жекирип, алар жөн жаман сүйлөсөң, бул аялыңды сындырып, аялың төбөлөгөн болосуң. Ал сенин балдарыңдын энеси. Атенени карылар үйүнө берсе күнөөбү, күнөө арам болот, шарият черминде болот. Атенени карыганда балдар үйүнө берип коюп, аны карабай койсо, анда бул адам кыяматта өтө чоң күнөөгө шерик болуп калат. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам айтат: бейиштин эшигинин эң ортоңкусу атенең болот дейт. Атенеңи ыраазы кылсаң, бейиштин ортоңку эшигине кирген болосуң, атенеңи нааразы кылсаң, анда сен тозоктун төрүнө түшкөн болуп каласың. Мисалы үчүн ушул хадисти Азрети Абу Дарда айтат. Бул хадисти имам Хаким өзүнүн Мустадрак деген китебинде риваят кылып сахих деп баа берсе имам Байхаки, андан сырткары имам Суюти өзүнүн Дурул Мансур деген тафсир китебинде айтат: аль валид аусату абвабил жаннати фахфаз залика албаба ау дайиху. Сен билгениң дейт, ата энең дейт, атаң дейт бул бейиштин эшиктерин ортончусу дейт. Ошол эшик сактап кал же жоготуп жибер дейт. Эгерде сактап калсаң, бейишке киргенге сага жол ачылат, эгерде жоготуп жиберсең анда сен кыйын болосуң деген сөз. Андан башка маселеде пайгамбарыбызга келип сурашты да: я расулаллах, ма хаккул валидейни аля валадихима, о Аллахтын элчиси, ата эненин балага болгон акысы кандай дегенде, пайгамбарыбыз кемеңгерлик менен, пайгамбарлык адеп менен жооп берди: хума жаннатука ва нарука. Атенең сенин бейишиң жана сенин тозогуң деди. Демек атенин ыраазылыгын алсаң, алардын купулуна толсоң бейишке чыгасың, аларды нааразы кылсаң анда сен тозокко түшөсүң деген маселе ушул жерден келип чыга турматтуу бир тууганым. Кайсы бир ооруга дем салганда мынча сом бересиң деп айтканы туурабы? Албетте кээде дем салдырып бир саат, жарым саат дем баса алып берсе жыртылайын деген 20 сомун башы көзү садага деп молдокеге берип коет, албетте бул туура эмес. Ошол убактысын кетиргендиги үчүн сен дагы колуңан келишинче ошол молдокени урматтап жакшыраак тыйын берген болсоң жакшы болот. Кээ бир адамдар молдокелерге айлык бергиси келбейт. Мына Текебаев бир мыйзам жазып, ошол мыйзам боюнча кайрымдуулук иретинде ошол өлкөбүздөгү дин өсүп өнсүн, иштеген адамдар эгерде 10 сомго чейин айлык алса ал 50 сомдон, эгерде 10 сомдон көп алса 100 сомдон, кайрымдуулук иретинде ошол дин өсүүсүнө кошсун, ошону менен молдекелер дагы, медреселер дагы, илим билим дагы ордуна түшсүн деп айтса, кээ бир адамдар ушуну каалагысы келбей, кээ бир адамдар ушуну жактыргысы келбей атат. Бул жанагыдай саясий көрө албастык, саясий кызганыч гана болот. Эгер ушул мыйзамды Текебаевден башка бирөө көтөрсө, анданы колдоп кетишмек дагы, этеги жаман жерден айрылган Текебаев көтөрүп калса эле кызганып кетип жаман деп айта берген такыр туура эмес. Мен айтар элем, ушул маселени туура эмес деп айтып аткан кээ бир молдекелер, кээ бир саясатчылар туура эмес иш кылышат. Бул өлкөбүздүн диндин өсүп өнүгүшү үчүн, ошол сени менен менин балдарым арак ичип кетпеш үчүн, ошолор наркотикага берилип кетпеш үчүн, ошолор мешитке келип, ошол молдекенин курсагы ток болсо, иш издеп базарга кетип калбастан сенин балдарың окутуп, балдарыбыз мусулман болсун.
үчүн болуп аткан аракет болот да. Теке болсун сүт берсин деген сөз бар. Текебаев жазабы, Эшмет жазабы, анын айырмасы жок бизге. Өткөндө бирөө мага айтып атат, сизде Рахматуллажынын видеочусу чыгып, аны ошону иштен кетсин дегендердин башында турдуңуз эле, эми дейт Текебаев мыйзам жазып алса, Текебаевдин ошондой эле видеосу бар, сиз дейт аны менен бирге отуруп алып туруп, ошол маселени колдоп атасыз дейт. Тууганым, Текебаев бизге муфти эмес. Ага окшогон 120 депутат бар. Ошол 120 депутаттын арасында мусулман эмес капырлар дагы бар. Башка динге өтүп кеткендери дагы бар. Аларга эмне каршылык көрсөтпөйбүз? Экинчиден Текебаевди жазып аткан мыйзамды колдоп атабыз. Анын өзү муфти кылайыл деген жок. Ал эми өлкөнүн башында турган адам муфти болгон адам көчөгө көрүнүп калган болсо, анда анын иштегенге шарият тараптан тыюу салынбайт, уруксат берилет. Бирок коомчулук аны түшүнбөйт экен. Коомчулук экинчи нике бар экенин билбейт экен деген гана сөз болгон да. Кечээ бир Зулпукар Сапанов деген бир жазуучу сүрөт чыгып алып теолог болуп антип айткан минтип айткан деп менин сөздөрүмө ар кандай бир мындай бир баа берип олтурат. Ошол айткан сөзүн мен айтаар элем да. Жок, ал Текебаев жазабы же бир Карамушкин жазабы же акын Никитинге жазабы айырмасы жок бизге. Айтор мыйзам туура болуп аткан болсо ошону биз колдошубуз керек болот. Экинчиден ал видео боюнча Рахматулла өзүмүн никелүү аялым деп жаза салган болсо Текебаев бул маселеге унчуккан жок, балким толук түрдө бул монтаж болуусу ыктымал деле бар эмеспи? Ошондуктан мен айтаарым кээ бир маселеге келгенде жөндөн жөн эле чыйрында ызычу чыгара берген болбойт да. Дайыма жаңыш болгондо ушинтип ызычу кылып түшүнбөй туруп сүйлөп алып анан кийин аттиң деп калгандарыбыз болот. Азыр ким кор? Молдолор кору болгон. Ким кембагал? Молдолор кембагал. Ким ачка? Медреселеги студенттер ачка. Анан дагы кыздар сойку болуп кетти, Кытайга тийип кетти, мародерлук көбөйдү, уурулук көбөйдү деп айтабыз. Ошого сен менен мен салым кошпосок түрктөрдүн берген акчасы, арабтардын берген акчасы, Пакистандын берген акчасы бизге аш болбойт. Алар акча берсе бизге ошол музыкасын кошуп берет, ошол музыкага бийлегенге туура келет. Өзүбүздүн тыйыныбыз болсо, жок дегенде 50 сом ай сайын чыгарып турган болсок, ошол нерсе менен биздин динибиз өсүп өнүгөт, аны туура түшүнгөн адам, Кудай талап акыл берген адам гана түшүнөт. Акыл бербесе эле жок. Кайын энемди ооруп жатканда, акыркы сапарга узаганда жанында болдум, кайын журтум сен өлтүргөнсүң, сага нааразы кеткен дей беришет дейт. Эми ушул сөз таптакыр туура эмес, урматтуу бир тууганым, сен өлтүргөнсүң деген бирөөнү ушинтип айып койгон такыр туура эмес. Ага сен моюн бербе. Кантип сени өлтүрөбүз? Сен жанында алып кала турганда Жебирел периштен досуп элең, сен же аны менен аяшып элең, ага айтып кое тургандай. Жок, ал Алланын тагдыры, ошонун жанында болдуң. Эмнеге ошол өлөйүн дегенде калган кыйын бир туугандары ошол өзүнүн балдары келип кара олтурбайт, келинге күнү түшүп калат ошондой болгондо. Келсин ошо кыздар чокчоңдобой, чоюлоңдой аяк бияктан сүйлөбөстөн, келсин бала сөзү кара олтурсун, апасын узатып минтип олтурсун. Жаны узап атканда келбеген жакшылык кылып жыргатабы? Анан сага өлтүрүп кой деп доомат кылат. Айткан сөзүнүн баары туура эмес, акмак ошолордун баардыгы. Антип айткан акылга сыйбай турган маселе. Менин балам 1.5 жашта, канча жашка чейин эмизиш керек? 2 жыл. Ашып келсе 2.5 жыл, андан ашык эмизгенге шарият уруксат бербейт. Саламатсызбы? Никеси жок төрөлгөн баланы багып алуу шариятта күнөөбү же сооппу? Кененирээк айтып берсеңиз. Никеси бар төрөлөбү, никеси жок төрөлөбү? Айтор бирөөнүн жардамына муктаж болуп калса, аны багып алуу, чоңойтуу албетте сооп иш болот. Ал жетимдин өкүмүндө бала никеси төрөлүп калган үчүн күнөөкөр болбойт, балким ошол байкуштун никесиз бул дүйнөгө жаралып калганына себеп болгон, өз шахватын баса албаган адам эмес, айвандай болуп акылы менен эмес шахваты менен басып жүрүп калган эркек менен аял күнөөлүү болот, аны баккан сөзсүз түрдө соопко ээ болот. Пайгамбарыбыз Мухаммад Хабиб Мустафа саллаллаху алейхи ва саллам айтат: "Менин менен жетим мына ушул, мени менен дейт жетим турмактан адам, мына ушул эки манжа кандай жакын турса, мына ушул экөө жакын болгондой бейиште бирге турабыз" дейт. Жетимдин башын сыласаң, жетимге тамак берсең, жетимдин курсагын тойгузсаң, ошол жетимди сыйлаган адам пайгамбар менен бейиште мына ушундай болот. Айылда жетимдер бар, айылда кыйынчылык, кээде сен ресторанга киресиң, бир тамак ичкени 15 000 сом болуп кетет. Эки адам ичсең 7 000 сом болуп кетет. Кытайский ресторанга барасың, өмүрүндө жебегенди жейсиң, ысырап кыласың. Ошол убакта айылда тишинин кирин сөрүп отурган, ботинкеге кийип барган ботинкесине суу өтүп турган жетим балдар, жетим кыздар бар. Ошолорго бир бут кийим берип койгондо ойлобойсуң. Мына ушул мусулманчылык, урматтуу бир тууганым. Өзү акча чогултуп апасына көйнөк алып берсе, аны кийбей кайтарып берсе болобу дейт.
эми апасына туура келбей, размери туура келбей калса кайтарып берген жакшы эле болот. Анан кийин урмат менен берген болсо, апасы тоготпой, мага мындан жакшысын бер деген жакшы эмес. Ата энеге жакшылык кылууга милдеттүүбүз, бирок ата эне дагы биздин абалыбызды түшүнүш керек, албетте урматтуу бир тууганым. Аллах ыраазы болсун ажеке сабактарыңыз үчүн дейт. Аллахым сизден ыраазы болсун. Мен ушул ыраазылык маселесинде дагы бир ыраазылык айткым келип турат. Кечээ мына кечээки жума күнү кечинде барып Дөөлөс айылында ошол жердеги Толман айылында атайын баяндарыбыз болду. Анан кайра бүгүн ишемби күнү кечээ кайтып келдик. Кечээ ишемби күнү мына ошол жерде биздин илгертен берки досубуз Кызыл Кая шаарынын баш имам хатиби Мукадас ажекебиздин үйүнө конокко бардык дагы. Мен киргенде ошол жерде үйгө дайыма конокко барып жүрөм, мындай бир нерсени жоктодум да. Себеп дегенде бул Мукадас ажекебиздин атасы Шараф Иддин молда экебиз аалым, чоң аалым болуп кол жазма китептери дагы бар. Ошол кишинин байбичеси дайыма эшиктин астында туруп, колун бооруна алып, улгайып калгандыгына карабастан, улуу байбиче болгонуна карабастан күтүп алар эле. Мен кечээ ошол энени жоктодум. Көрсө ошол өтүп кеткен экен дагы. Ошол муфтияттык зычуу болуп, башка болуп, кабар мага жетпей калып өтүп кеткен экен. Бирок ошол тарбия, ошол таалим өтө жакшы болду. Ошол пакизалык ошол үйдө ошол бойдон уланып калгандыгын көрдүм дагы. Анан мен ошол энекебизди жоктодум. Айрыкча ошол жерде ыраазылык билдире турган маселе эртең менен ошол бизге зардыкта ошол жанагыдай курут эзип бергендиги эсимде калды. Себеби кыргыздын улуттук тамактарынын арасында курут эзип ичүү деген бир маданиятты биз жокко чыгарып жиберип, ошону унутуп койгон экенбиз дагы. Ошол Мукадас ажыбыздын жубай жеңебиздин бизге курут жасап бергени, ошол мен өзүм кыргыз болуп жаралып калганыма, ошол тамак биздин улуттук тамактарыбыздын катарында бар экендигин мен сезип, өзүмүн кыргыз экениме тамак аркылуу сыймыктандым десем чындыгында тууралы. Себеп дегенде мындай бир ушунчалык дүйнөнү кыдырып, Европаны, Азияны, башка жерлерди, Африканы көрүп жүрөбүз, бирок ошол жерлерде тамактан дагы айрыкча завтракка бериле турган, нанүштөгө бериле турган мына ушул куруттун маданиятын ар бир кыргызстандык үйрөнсө ден соолугу чың болор элек деп айтар элем. Айрыкча могу Шоро компаниясына дагы мен айтып кетким келет, ушул курутту бышыруунун методикасын үйрөнүп, ошону жанагыдай шорону жана башка чалапты жайылткандай эле ушул курут ичүү салтын дагы жайылса, кыргыз элине бир ден соолугу чың бир улут болор бекен деп мен ойлоп кетем да. Пособия, муну пособия деп жазылат, алган шариятка туура келеби дейт. Мамлекет өзү ыраазы болуп берген ар бир акча шариятка туура келет, аны жок дебей ала бересиз. Ассаламу алейкум устаз, сизге Аллах ыраазы болсун, сизди жакшы көрөбүз, эхо Манасадан эч кетпеңиз дейт. Аллах ыраазы болсун, мен дагы сиздерди жакшы көрөм. Ахаббакумуллаху фи Кудай таалам баарыбызга бакыт таалай берсин, Кудай таалам жакшылыктарды ыроологон болсун. Саламатсызбы, менин үч кызым бар, кандай тарбияласам болот? Аллахым сизге ыраазы болсун дейт. Үч кызыңызды тарбиялаганда атайын китеп алып сатып эмес, балким өзүңүздүн жашооңузду мусулманча кылуу менен, олтурганыңыз, турганыңыз, сүйлөгөнүңүз, ойлонгонуңуз бардыгы мусулманча болуп, шариятка туура келе турган болсо, мына ошондо биздин жашообуз, тарбиябыз туура болгон болот. Аларга куроз менен мындай бол, андай бол деп айтпастан, балким жашообуз мусулманча болуп, аял менен күйөөнүн ортосундагы мамиле мусулманча болуп, намаздар өз убагында окулуп, жалган айтпастан чын айта турган болсо, туура үлгүлүү жашоонун өзү зор тарбия болот деп айтсам туура болот. Өз атасын ава дегендерге шарият кандай карайт дейт? Бул эми ичкилик диалект, лейлек диалектисинде аталарын ава деп айтып алышкан дагы, ага эч кандай маани берилбей. Себеп дегенде ошол диалектиде аталарын ава деп кайрылышат, ал маселеде эч кандай талаш тартыш болбош керек. Орустардын атасын папа дейт, ага англистер деле өзүнүн атасын мисалы үчүн фаза деп айткандай эле кеп болот. Урматтуу бир тууганым, майрам күндөр жөнүндө айтып бересизби? 8 март, жаңы жыл, 14 февраль, 21 март, Нооруз жөнүндө дейт. Албетте булар жөнүндө дайым айтып эле келгенбиз. Айрыкча азыр интернет булактарында, фейсбукта Нооруз боюнча менин сөзүмдү атайын чыгарып, андан сырткары атайын бир мындай бир
программаны уюштуруп ошону дистрибьютор таратып атышат, ошондон алып көчүрүп аманат башкаларга жеткирсеңиз жакшы болор эле. 8-март боюнча айта турган болсом, 8-март менен аял затын куттуктоо бул кыргыз коомчулугунда өтө чоң күнө болот деп айтсам туура болот. Себеп дегенде 8-марттын тарыхы кайдан чыккан? 8-март Европа өлкөсүндө ошол азыркы биз таңданып, биз мактанып, биз суктанып, ошол батышты көргөндө, тим эле кудайды көргөндө сыйынып жибергендер эсинен чыгарбай билип коюш керек. Батышта аялдын жаны барбы, жокпу? Аял адамбы, жокпу? Аял мурда жаралганбы, шайтан мурда жаралганбы деген теманы изилдеп, анан аялдын укугу төмөн болуп, эгерде бир жумушта эркек да аял дагы бирдей иштесе, аялга 2 эсе айлык аз төлөгөн Европада ошого каршы чыгып, акыларын тең бериш керек деген маанини көтөрүп, ошол аялдарды зулумдуктан сууруп чыккан Клара Сеткин деген бир аялдын демилгеси менен пайда болгон майрам да. Бирок убактылуу президент аял болуп аткан, генералдык прокурор аял болуп аткан, жогорку соту аял болуп аткан, бу мынакей жогорку кеңеште спикер эркек болуп, бир эле орун басар эркек болуп, калган 4-тең аял болгон вице спикерлер, ошол парламентте эч кимге сөз бербей бакылдаган аял болуп аткан, умаяне болуп аткан ушундай өлкөдө курман жан чыккан, семетей ай чүрөгөнөбүз чыккан, канекей чыккан кыргыздарда 8-мартты майрамдасак, анда биз өзүбүздүн кыргыз тарыхына балта чапкан болобуз, кыргыз тарыхын маскаралап шылдыган болобуз. Эч убакта мусулманчылыкта, эч убакта кыргыз элинде аялдар антип тонулгон, тебеленген эмес. Ошондуктан 8-мартты майрамдоо бул кыргыз айымдарын, кыргыз аялдарын, мусулман аялдарын кордоо, тебелеп тепсөө демекчимин. Ар бир күн аялдар урматталыш керек, ар бир күн эртең менен аялдарга жакшы мамиле көрсөтүлүү керек, ар бир күн кечинде аялдар өзүнүн аял болуп калгандыгына сыймыктана турган жашоо болуш керек. Бир күнгө байлап, ал күнү гүл берип коюп, андан эртеси унутуп кала турган майрам бизде жок, урматтуу бир туугандарым. Демек бул нерсе майрам эмес, ар бир күн майрам болуш керек. Ал эми Нооруз боюнча ошол дисктерди уксаңыздар атайын жакшы болот, интернеттен алып андан сырткары бири бириңиз жеткирсеңиз жакшы болот. Чындыгында булардын баардыгы мусулманчылыкка кошпогон майрам, перс элинин өзүнүн улуттук бир ширки майрамы. Атене баласын үйлөп жайла баса, турмуш баштап бербесе, тапканы турмуш курууга жетпесе, атенесинин ыраазылыгын кантип алса болот дейт. Атене сени үйлөндүрүүгө милдеттүү эмес. Атене сен төрөлгөндө ошо энеңин курсагынан жерге түшөрдө тосуп алып кулагыңа азан айтып, анан 7 күндөн кийин чачыңы алып, чачыңы таразага салып, ошонун салмагынча күмүштү садака кылып берип, андан кийин башыңы заафаран менен сүйкөп, сууга жибитип алып туруп, атыңы жакшылап коюп, эркек болсоң 2 кой, кыз болсоң 1 кой сага акыйка өткөрүп, андан кийин ошону менен сага тарбия берет. Балагатка жеткенден кийин өзүң иштеп таап, өзүң ал, катын алсаң отун ал деп, отунду өзүң ал, катын сеники. Ошондуктан урматтуу бир тууганым, атенем үйлөбөдү, үй салып бербеди дебегениң, сени тарбиялап өстүрүп, окутуп чокутуп койгон болсо, атең ошо менен карыздан кутулду, калганы сенин өзүңн мойнуңдагы милдетиң болот, урматтуу бир тууганым. Бирөөнүн кемчилигин башкаларга сабак болуш үчүн айтса болобу дейт? Албетте, урматтуу бир тууганым, айтканда болот, бирок башкаларга сабак болуш үчүн сөзсүз түрдө эшмат ушундай, ташмат ушундай деп анын атын тагайтууну менимче кажети жок. Бирок кээ бир адамдар ушундай болгон экен, ошон үчүн мындай болгон экен деп айтсаң, албетте туура боло берет. Урматтуу чубак, ажы кечиресиз, эмне себептен намаз окулуп калган дейт? Албетте, эмне себептен экени кыяматка барганда кудайдан сурап алас. Түздөн түз буйругу Курани Каримде келет, момундарга намазды өз убактарында окуу милдет кылынган деп. Курани Каримде намаз окуунун парздыгы милдет кылынган дагы, Кудай Таалан бизде буйрук берет, бизден сурайт, бирок эмне үчүн деген суроо Кудай Таалама берилбейт. Мисал үчүн сиз айтышыңыз мүмкүн да, эмне үчүн мурдум ушул жерде болуп калган дагы, мурдум мисал үчүн кулагымда болуп, кулагым мурдума келип калган эмес деп айта албайсыз. Кээ бир суроолор бар, ал суроолор берилбейт. Ал эми кээ бир суроолор берилсе болот да, мисал үчүн эмнеге мен эркек төрөлүп калдым, эмнеге мен ургач төрөлүп калдым деген дагы суроо берилбейт. Ошол эле Текебаевдин мыйзамында, баш мыйзамында жазылынган бир туура эмес түшүнүк бар. Адам эгерде атасын апасы
ailesinin biri Orus bol, biri Kırgız bolsa ulutun tandav alğan hukuku var degen sözü taptakır bir tuğra gelivergen söz de yok. Adam atasının ulutun tandap kete veret. Buna şunday boluş gerek. Alemi din meselesine gelgende iki önün dinisinin dininin kimiz şakşı olsa o şunu karmap ketüge bala milletti olur. O şunlukta men aytar elem munday bir suralbay turgan suroonu bir ünün özü tuğra mes bolup kalat. Kıskası namaz İslam'dagi 5 farzın biri. Kimde kim namaz yok dese farz emes dese imandan çıkat. Kimde kim namaz okuvasa fasık bolot. Eğer de namaz okuş farz emes dese imandan çıkıp kete turmattı bir tuğanım. Namazda kunut duasın jattay albay jatam emine kılsam bolot deyt. Kunut duasın jattay albaysan ıhlas süresini okup koy, üç yolu kaytalap, je bir subhanallah deyip tasbih aytıp koy, je la ilaha illallah degeni beş altı yolu aytıp koysan jaray beret. Jattagandayın dar o koşup ulap kete veres durmattı bordoşum. Atam mas bolu alıp apama talak beriptir, emine kılışım gerek deyit. Talak meselesi oyunca biz soruğa cevap verişimiz gerek, hürmatlı bir tuğanım. Bir koşuğa karavastan aytatırgan bolsoq, mas adamın talağı tüşöt, Hanefi mezhep boyunca bir gana İmam Kuduri menin Takavidin pikirinde tüşpöt dep aytılınat. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullah berekatuh. Hürmatlı bir tuğanım, Hazreti Abdullah ibn Umar radıyallahu ta'ala anhu aytat, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم رضا الله في رضا الوالدين وسخط الله في سخط الوالدين ديت امام حاكم امام بايهقي امام سيوطي روايت кылган бул хадисте пайгамбарыбыз айтат Allah'ın razılığı Atene'nin razılığında Allah'ın açığısı Atene'nin açığısında турат дейт демек Ateneviz razı olsa Kudayım özü razı olur. Ateneviz narazı olsa anda Kudayım bizden narazı bulut degen mani gelip çıkat. Andan başka hadiste Hazreti İbn Abbas radıyallahu ta'ala anhu aytat Peygamberimizden Peygamberimiz aytat Mâ min veledin barrin yanzuru ila valideyhi nazrata rahmetin illa kataballahu lehu bikulli nazratin hacjeten mabruraten. قالوا وإن نظر في يوم مئة مرة قال الله أكبر وأطيب İmam Bayhaqi Şuab-ı İman'da rivayet kılıp İmam Tibrizi Mişkat'ta köçürgen hadiste Peygamberimiz aytat Ata enesine jakşılık kılgan perzent deyit. Ata enesine ırayım göz karışı menen jılmayıp ata enesinin gönülüne bir mınday bir mahabbat tarttuulap. Oşular ırazı bolup turgandai tarizde jılıyu jüz menen ata enesine göz karışı menen jüzü menen karay turgan bolso kabul bolungan bir acılıktın soğun beret dedi. Degende suraştı. Eger de ata enesine bir günde jüz yolu karasatsa degende Peygamberimiz aytty Allah Taala siler oylogondon dagı Ulurak Allah Taala siler oylogonu jakşırak. Kuday Taala bir günde 100 ret balasın at balası atenesin merin merin karasa 100 ret dağı acılıktın soğuğun berip koyu veret dep aytada turmattı bir tuğanım. Salamasız bu karangıda daratkana barbaş gerek deşet tüşüp ketpe degen söz oşonduktan bu Kırgız madaniyatında ayrıkça ayıldı Kırgızların madaniyatında daratkana öte bir ıngay savalda olup ketet de tüşüp keten mi dep korkosun. Barsan kağaz tappaysın je bolbosa üstünden kar jaap turasan par Je gebir jerge basan daratkana tursan görünüp kalasın, oltursan görünbey kalasın. Oşonduktan karangıda daratkanaga barba degeni oşol jer taza boluş kerek. Bol bolsom janagı daratkanada jin şeytandar orun algan jer bolot. Oşol duasın aytıp. Anan karangıda içiñ oorup atkan bolso burap daratkanaga bargın kelipatsa, karangıda barsa bolboyt dep içiñe toltur oturup berip, ıştanıñı bulup alsan emne bolot? Demek karangıda daratkanaga barsa bolot. A birok oşol karangıda bala tüşüp ketpey turgandai kılıp jarık koyup, oşoga kağaz koyup bir aktap sırdap koyuş kerek. Daratkana bolsa öte ıplas bolboş kerek. Adamdın üyünün, özünün madaniyatı özünün daratkanasından belgülü olot. Kırgız uşunday üy salıp, andan giyin vremenkasını salıp, üyün dolturup, haladiligin alıp, akırında daratkana kezek kerek. Açındığında madaniyat düet, birinci daratkanasın, andan giyin monçosun kurval, üyün salış kerek bolot da. En gerekli nerse, bir günde geminde jok degende iki yolu varıp kere turgan nersen, ömürün akırında salınat, yol olsun salınbay dele kalıp ketet. Esselamu aleyküm acıke arça menen üydün için alas do tuğra tuğra
Маркумду жууп атканда да аластайбыз, арча менен ысырыктайбыз, андан сырткары маркумду орогондон кепиндерин ысырыктайбыз, үйдү ысырыктайбыз, жин шайтан качат, оору сыркоо качат, Кудайым ошону менен бизге шипа берет. Бул жөнүндө Сахи Бухариде келет, өлүктөрүңөрдү керек болсо ысырыктагыла деген тажмир деген лафз менен келет. Менин күйөөм көп ичет, келсе уруп араң жаткызам, жатпаса балдарды мени согуп оокат жедире койбойт, күнөө эмеспи урсам дейт. Кокуй аялы күйөөсүн ура ошондо урба, ушундай күчтүү болсоң анда ошол мындай бир апарып жаткызып кой, бирок урба кантке менен күйөөң айрыкча балдарын көрбөсүн, күйөөң антип кор кыла бербе. Чөптү кордосоң көзгө зыян дейт, анан эрди коргосоң өзүңө зыян болот, эриңе папестеп сыйлап сактап кал, анан катуу уруп койгондон болбойт. Ушундай эле болсо бир азыраак байлап коюш керекпи, же бир бош үйгө камап коюш керек, көтөрүп барып анан соолукканды ачып коюш керек болот. Негизгиси күйөөңө жакшылап туруп бир күн үч күн даабатка чыгарып жиберсең, күйөөң ошону менен өзүнө келип молдо болуп калат дагы, урбай да каласың, уят дагы болбой каласың. Саламатсыз бозо ичсе болобу? Болбойт, болбойт, болбойт. Бозо арам, арам, арам. Оттун күлү, кирдин суусу, муз төгүлгөн чуңкурду толтуруп үй салса болобу? Болот. Тегиздеп туруп топурак менен көмчө салса боло берет. Оттун күлү нажас эмес. Муктасарда айтылынат бул. Ал эми кирдин суусу бул кир ал жерге сиңип кетет, ал эми мусур келгенде ошол мусурун үстүн жаап туруп үй салса боло берет. Кайнага келиндин бетинен өө учурашса болобу? Болбойт. Кайната учурашса болот. Кайната менен келин энеси менен атасы менен кызындай эле, бирок кайнага же кайны келип келиндин бетинен өө учурашса, колун колуна берсе шарият боюнча бул арам болуп эсептелет. Түшүмдө ата энемдин үйүндө пагребине кирдин суусу толуп калыптыр дейт. Түштү жорит дейт. Мен түш боюнча адисте эле эмесмин, ошондуктан түш боюнча суроону бербей эле койсоңуз жакшы болот. Бирок мен сизге ушунун шариятын айтып берейин. Эгерде түш көрсөңүз, ошол түшүңүз сизге жакпай турган болсо, эч кимге айтпаңыз дагы, ичиңизден эле аузу биллахи минеш шайтани ражим деп туруп, сол жака тү тү деп түкүрүп туруп, эч кимге айтпай койсоңуз, жаман түш сизге зыяны тийбейт. Ал эми жакшы түштү дайыма жакшылыкка жоруй бериңиз. Жаман түштү бирөөгө айтпаңыз. Түштүн моюну кылдай, башы казандай. Жаман жакка айтсаңыз, жорулса ошол жака кете берет. Аузу биллахи минеш шайтани ражим деп айтып, сол жака үч ирет түкүрүп койсоңуз, жаман түш эч кандай зыян жок, зыянсыздандырылып калат. Үйдүн жанына жаңгак өстүрсө болобу? Болот. Жаңгак өстүрсө болбойт экен, көзү көр болуп калат экен дейт. Мына мен астыңарда турган Чубак ажы Жалилов деген бирөө ошол жаңгактын түбүндө чоңойгонбуз. Уктаганыбыз деле жаңгактын түбү, ойногубуз жаңгактын түбү. Ошол биз жашаган жерлер, Арслан баптын этегиндеги жерлер бир жаңгак зарылуу, өтө бир дүйнөдөгү билбейм, мен үчүн ушул эң кооз жер, ушул базар коргондун баймындыз айыл эле көрүнө берет да. Белден келген бупулдаган топурагы деле, үйдүн үстүндөгү жанагыдай бир ылайга суу аккан каналы деле, анан ошол өскөн жаңгагыбыз деле менин көзүмө бейиштин жеринде көр. Ал эмес жанагы бозоргон таранчылар деле менин көзүмө түстүү болуп көрүнө берет, урматтуу бир тууганым. Туулган жердин топурак алтын деген сөз чын экен. Азыр дагы туулган жерди айтканда кадимкиде жашып барып араң токтоп атам. Мен намаз окубайм, энеме Курандын кыргызчасын окуп берсем болобу? Болот, бирок аны менен кутулуп кетпейсиң, намазыңы дагы оку. Намаз окусаң кутуласың, болбосоң кыяматта урматтуу бир тууганым тутуласың. Саламатсызбы? Көз ачык тумар чийип берди эле. Тумарды не кылам? Бисмиллахир рахманир рахим деп тумарды өрттөп жибер. Тоба кыл, көз ачыкка барсаң ишенсең ыймандан чыгасың, ишенбей эле көрүп койгон болсоң 40 күндүк намазыңдын соо жок болот, урматтуу бир тууганым. Ассаламу алейкум. Таксир, биз эгиз балалуу болдук эле, бата берип коюңчу Азамат дейт. Азамат, урматтуу Азамат, баракаллаху фил маухубайни лакум. Кудай таалам силерге берген эгиз балдардын рызкысын, эгиз улак айрышыбак дегенде Кудай таалам кенен кылып берсин. Элдин, жердин, үммөттүн керегине жараган Азамат болсун, элди бага турган болсун, ыймандуу болсун, ырыстуу болсун, өмүрлөрү узун болсун, аркасынан инилерди, карындаштарды ээрчитип келген болсун. Айтор, элибизди караңгылыктан сууруп чыга турган улуттук лидер болуп, кыяматка барганда пайгамбарыбыздын жанында жүрө турган, көптөгөн мусулмандарга шапаат кыла турган
әулия болғанды Құдай талам нәсіп қылсын. Амин, амин, амин. Устаз, сізді кафеге чайға чақырсақ келесіз бе дейді. Емне үшін кафеге үйге чақырмайсыз? Үйге чақырсаңыз шол жерде дуа болот, башқа болот, үйге дағы береке болот. Пайғамбарымыздың уағында пайғамбарымызды чай ішіп кетіңізде үйіне шақырар еді. Ошол жерге келіп бір екі рекет намаз оқыса, ошоның берекесі болар деп. Анан эми кафеге чықырсаңыз, кафеге деле барабыз. Бірок уақытыңыз туура келіп қала тұрған болса, анан уақытыңыз туура келбесең да, мен өтө кешірім сұрайт элем, урматты бір туғаным, балким байланышсаңыз, уақытыңыз туура келсе, эмне үчүн барбайбыз? Айрықша молдолорго ошол кафеге тойго айтып той болсо биз барып тойдун көркү болуп берип дасторконун төрүндө олтуруп бергенге жарайбыз, башкага жарабасак дагы. Ассаламу алейкум. Атененин үйүнө конокко барсак, тамак күмөндүү болсо кандай кылганыбыз туура болот дейт. Мен таң калганым, эгерде сен тамактын адал арамдыгына маани берсең, анан атенең маани бербей коёт десең, ошол нерсеге таң калып турам. Бирок шектүү болуп калган болсо, ошол шеги жок жеринен жей бер, мага жакпай атат деп кайсы бир деңгээлде, бирок атенең капа кылба, урматтуу бир тууганым. Атенесин үй бүлөсүн ачка калтырып, Кудай берет деп иштебей дааватка кеткен молдолорго чара колдонулабы дейт. Кыяматта Кудай таламалар тузокко түшүрөт. Эмне үчүн атенеңи караган жоксун? Эмне үчүн бала чыккан караган жоксун деп? Өзү дааваттын тартибинде атенесин карап, бала чакасын карап, алардын курсагын лык тойгузуп коюп туруп, дааватка барып келгенге чейин алар буга муктаж болбой турган деңгээлде болсо гана дааватка чыксын дейт, болбосо күнөөкөр болсун дейт. Анан жанагыдай кой терисин жамынган карышкы болуп кээ бир адамдар жалкоолор дааватка шылтоолоп эле кечке көчөдө жүрүп алгандар бар. Албетте булардын кылгандыгы шариятка туура келбейт, Кудайга жакпай турган маселе. Ассаламу алейкум. Тескери төрөлгөн бала ыйык болобу дейт. Жок, ыйык мыйык болбойт. Ошону жакшылап эле тарбия берип чоңойто бересиңер. Жүзүңдү операция кылып алмаштырса болобу? Эми жүзүң отко күйүп калып, таптакыр маймыл болуп калса, оңдотсоң бир жөн. Анан айдай жүзүңдү эле кайрадан өзгөртөм деп Майкл Джексон болом десең, же Алла Пугачева болом десең, анда кыяматта жооп бересиң, арам иш кылган болосуң. Саламатсызбы, хижап кийбей эле намаз окуганга болобу? Эми бир тууганым, хижап дагы парз, намаз дагы парз. Сен намазың окуй бер, намаз окуганда жоолукчан окуй сөзсүз түрдө. Анан намаз окуй бер, иншаалла бардыгы өзүнүн ордуна келет, урматтуу бир тууганым. Намаз эле окуй бер, намаздан калба. Ошол намазды чын ниеттен окусаң, намаз өзү сени жаман иштерден арылтып, жакшы кылып келет. Анткени Куран-ы Каримде албетте намаз адамдарды жаман кылык жоруктардан кайтарат деген Аллахымдын өзүнүн сөзү бар. Мен аялым менен урушуп кетсек, аялым өзүмдү өлтүрөм дей берет, ал күнөө эмеспи? Күнөө өлтүрүп алсаң дагы күнөөкөр болосуң, ошондуктан урушпа сен аялыңа. Аялыңы билесиң, жаман өлөм деп коркутат дейт, ошондуктан анын адатын билгенден кийин демек аны урушпа сен. Анан сабыр кыл, сабыр кыл. Эркек аялга, аял эркек сабыр кылыш керек. Сабыр кылбаса жашоо бүтпөйт. Кээ бирлер бар, күйөөсү дагы акмак, өзү андан бетер акмак болуп алат да. Анан жажылдап бажылдап сүйлөп отуруп күйөөсүн дагы капа кылып алгандар көп болот. Ошон үчүн сен дагы аялың ошентип өрттөнүп баратканда суу чачып токтоп ага кайра май куйбастан, ошондой эле аял дагы күйөөсү кыйкырып баратканда токтоп кала турган болуш керек да. Эбепке себеп деген нерсе бар. Сен деле жинди болсоң, бул деле жинди болсоң да балдар дагы жинди болуш керек болобу? Ошон үчүн кээде сабыр кылып, кээде ачууңду басып, оң колуңду сол колуң менен токтотуп, дээликкен таз демиңди бас деп, ошентип демиңи басып отурсаң албетте жакшы болот. Менин кайын энем биз кичине жетишип баратсак акча сурап жүдөтүп жиберет, биздин төрт балабыз бар дейт. Эми муктаж болсо бергиле, колуңардан келсе бергиле, анан кийин колуңардан келбесе эмне кыласыңар? Ыраазы кылганга аракет кылгыла. Бирок ата энелер дагы түшүнүш керек. Балдарды кыйнап эле, өзү Орусияда орустун сарыштанын жууп тыричилик кылат, анан биякта алган ата энелер биякта эмне кылат? Кафеге барып тойлойт, тойлордон калбайт, машинингиси келет, көйнөк кийгиси келет. А бечере ошол Орусияда орустун жууп жүргөн ушакка келип жер алса, бир үч комнат үй салып алса, балдарын бакса болобу? Кээ бир ата энелер айылдарда билем акмак болуп кеткен, тойдон тойго албайт, жылына жаңы палто киет, тейтейип ажыга сага пышырып коюптурбу? Сен өзүң бай эмессиң, колуңан келбейт. А сен ажылың, намазың жумаңы калтырбай окуй бер, балаңдын тыйын топтоп бер,
Günde tutsam günde yok, günde tenem cep koyat, ayda tutsam ayda yok, ayda tenem cep koyat deyip. Caman uşatınlar gidip yüzüp verişer. Beçere balası cana takırbaşlardan korkup, soğuktun gününde kıynalıp iştep, butu kolu den soluğun berip, akça jönözsü, akçasın günüge cep, günüge beş parmak cep, oşan jok kılıp jiberet. Atır, baldarga dağı boğra çıkarak kakırı. Sen aslında bak bu bok var mı temsilip, apşırattağa mine var sana, ıssık ölgü mine var sana, o balan sana ayakta, yemine kan tip kana gündördüğü bir iş kılmadan. O şoku cerdan bir iş gerek bulut. Bir cölde şun tip iş kılıyorken kan dayı bulut. Kebire var, atinesi kredi talat, o şunu tölüyüm deyip çürüp kıynalıp gider. Atine de kişinin akıl isminen buluş gerek. Yettip ceş gerek o şunu. E günlüğe cebe beş parmaktı, iki günde birce. Bir gün kamır nesine sorup olsun hiç. Kancalağın Kırgız'ın balları o şölcüde korup oldu. Bir muğun orusların kulu olup kaldırmadı bir tuğhanım. O şoku mani verişimiz gerek biz. Senin balanı bak atam, apke, apke, apke deysin. Öyle mi boysun mülk içinde? Atene daha düşünüş gerek balları. Zaks'ka çıkarganı kanday. Oşku varsan ölü öle kalan. Samolet menen Zaks'ka çıkart. E iştani 50 somduk, Zaks'ka çıkan 150 min som. Kortej menen çıkar. Özbek tuğandar kiçinik etiko menen tegereni pütürüp koyut. Bizden Kırgızlar Hamber menen Zaks'ka çıkar. Ömüründe Hamber'e çıkıp görgön emez. Hamber'e emez, John Kamer'e çıkıp görgön emez. Zaks günü Hamber'e çıkartken. Hamber'in ayrılansın bu sen. Sen cönele tiriçliğin kılever. Alvarstı köp basat namaz okuganda baspay kalat alvarstı jönünde aytsanız. Kantse marlam arılganda özün aittin namaz oku namazın kaltır oşaman arılıp ketesin. Kaydere meni jakşı görem dep öfkülöy beret. Kede çeginden aşıp ketet kelin çegim kızganat anan şariatta tuğra vı deyit. Jogop külögön jakşı emes. Anan kızganganı tuğra. Urmat menen boluş kerek, tuğra kayınla sana makram bolot, ajırashıp ketsen de kayınlağa üylen albaysın. Birok oşon dip küyöp alam dep öpkö ayrıca jaşıraak bolgon bolso, mundai bir kozuk olup kete turgan bolsoň, anda ete etirek boluş kerek. Boptur, boptur dep naragara kaçkan arakat kıl sen dagı. Anan kee bir kayınlalar jaşıraak bolgon bolso, küyösü ölüp kalgan je başka bolsa ele şılto menen erkek jittap alayın dep öle küyöp alasın öbürgen bolboyt. Bolot urmattagan dagı çeki bolot urmatty bir tuganım. Koygul urmatty kayınlalar ayrıca jaşıraak bolgon bolsoň öpkö öyle küyöp alan uyat bolot aldagı erkek aldagı erkek al emes özüngün dele boyga jetip kalgan balanı kuçakta öpkönün tuğra emes bolot maңдайынан öp koşu menen bolot bir jolu betinden öp bergenin taptakı tuğra emes ayal kişi acıga barsa bolobu ağasının kızı karızga batıp kıynalıp tursa je jeğenlerinin tiyeşesi jok bu deyt ayal kişi bay bolsa acıga barsa bolot birok maharamı jok bolsa bolboy kalat. Анан агасынын кызы карызга батып кыйналып турса же жээндерин тиешеси жок бу дейт. Ага жардам берсин. Карыздардан кутулсун колунан келсе, бирок бай болсо карыздан да кутулсун, ажыга дагы барган аракет кылсын. Сизде инсанга суктан авыз менин дагы балдарым сиздей болушуна дуа кылып коюңузчу дейт. Кудай таалам балдарыңызды Абу Ханифадай алым кылсын, Имам Бухаридей мухаддис кылган болсун. Кудай таалам деги эле бардык перзенттерибиздин өмүрлөрүн узун кылсын. Ыйманы менен берсин, адал ырыскысы менен берсин. Кудай таалам турмушка чыга эле карадалы болуп бараткан кыздарыбызды турмушка чыгарсын. Ажырашып кеткендерди жараштырсын, таанышкандарды табыштырган болсун Кудай таалам. Кудай таалам үйүн албай жүргөн жигиттерибизди турмушка турмуштун куруп үйлөнүп алган насип кылган болсун. Карызга баткандарды карыздарынан куткарган болсун. Адашып башка динге, башка кымга өтүп кеткендерге Кудай таалам инсап, тауфук берген болсун. Ата-энелерибиздин баарына акыл эс берсин. Намаз окуй албай айткандарына намаз окуганы насип кылган болсун. Ооруп аткандардын оорусуна шифа берсин. Кудайым перзенттерге перзент берген болсун. Кудайым үй жокторго үй берсин, уюу жокторго уй берсин. Кудайым кошунасы жамандардын кошуналары жакшы болгонун насип кылган болсун. Аалымдарыбызга ынтымак берсин. Кудай таалам чоңдорубузга ынсап берсин. Ал эми карапайым адамдар, момундарга ызычуу кылбастан итаат кылган насип кылган болсун. Кудай таалам биздин жүрөгүбүздө башка бир адамга деген жек көрүүнү, жаман көрүүнү, кызганышты алып салган болсун. Кудай таалам мусулманды мусулман болгон үчүн жакшы көрүп, башка бир мусулманды жакшы көргөндөн ырахат алганды Кудай таалам баарыбызга насип кылган болсун. Ооруп аткандарга шифа берсин. Алыскы Орусияда, Казакстанда, Кореяда
Айтор дүйнөнүн төрт бурчуна кыдырып кеткен кыргыздардын баардыгы, кыргызстандыктардын баардыгы, мусулман бир туугандардын баардыгына Кудай Таалам тынччылык ынтымак берген болсун. Түркияда кызычу фитналардан Кудай Таалам сактаган болсун. Кудай Таалам могу Сирияда болуп аткан алаамат, Кытайда болуп аткан алаамат, андан сырткары борбордук Африкада болуп аткан алаамат, ошол жердеги мусулмандарга, Бирмада болуп аткан алаамат, ошол жердеги мусулмандарга Кудай Таалам күч кубат, инсаптуулук берсин. Кудай Таалам мусулмандардын баардыгынын башын кошкон болсун. Кудай Таалам элибизге тынчтык берсин. Дыйкандардын дыйканчылыгына, малчылардын мал чарбасына, бул өкмөт иштеп аткан кызматчылардын баардыгынын кызматтарына, мугалимдерибизге, тарбиячыларыбызга, доктурларыбызга, милицияларыбызга, шопурларыбызга Кудай Таалам күч кубат берсин. Кудай Таалам баарыбызды бактылуу кылган болсун. Кудайым шерменде кылбасын. Кудайым шерменде кылбасын. Кудайым шерменде кылбасын. Аллахым баардыгыбызга акыйкатты акыйкат деп билдирсин. Өзү билдирген акыйкатка ээрчигенди насип кылган болсун. Кудай Таалам баардыгыбызга туура эмести туура эмес деп туюндурсун. Өзүбүз туюнган туура эместен оолактаганды Кудай Таалам баарыбызга насип кылган болсун. Ахиру дахвана анил хамдулиллахи роббил ааламин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.